Эң биринчилерден болуп Агромастер KG компаниясы Кыргызстанда Европанын алдыңкы Джея карабеде уругун сунуштайт. Бул Джея карабедесинин уругу микробиологиялык жактан ризоби жана микориза бактериялары менен капталып чыккан инновациялык продукт. Суукка жана кургакка чыдамдуу, ошондой эле жергиликтүү карабеденин түшүмдүүлүгүнө караганда түшүмдүүлүгү 1,5 эсе жогору. Джея карабедесинин өсүмдүүлүгү абдан тез. Биринчи айдоо жылында себилгенден кийин 2-3 чабык алууга болот, ал эми 2 жылдык жашоосунда 3-6 чабык алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ. Джея карабедесинин жергиликтүү бедеден айырмасы — сабактарынын жыштыгы, ичкелиги жана мал жандыктарга жагымдуулугу. Ошондуктан, урматтуу дыйкан фермерлер, сапаттуу урукту тандоо учуру келди. Талас району, 0704 919 105. Бакай Ата району, 0702 44 67 07. Кара Буура, Манас району, 0504 14 12 98.